Да, ассаламу алейкум, урматтуу достор, көрүүчүлөр. Бүгүн 18-и 4-ай, 26-жыл. Буюрса, Кыргызстан убактысы кечки 4:30 болуп калды. Биз аман эсен келип алдык, буюрса, чемпион инилерибиздин алдына. Кудайым буюрса, эртеңкиге баарыңыздар саат 1-2ге чакырылган. Анын толук кандуу ошо Нурбек инибиз, чайхананын ээси, өзү айтып өтсө. Ассаламу алейкум, туугандар. Ошол өзүңүздөр билгендей, эртең буюрса түшкү 2ге ошол бүт баары даяр болот. Түшкү 2ге келип, ошол сыйлуу коногубуз болуп келип, оюнду көрүп, колдоп кетсеңиздер, буюрса, баарыңыздарды күтөбүз. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Жана айта кетчү нерсе, кудай кааласа, иншалла деп коелу, оюн эң жогорку деңгээлде болот. Судья боюнча жазгансыздар, республикалык даражада судить этип жүргөн өзүнүн инилерибиз бар, аларды чакырып койгонбуз. Ал жагынан эч камсанабай, ушул жерде келип, тамак ашты жеп, кенен кесир сыйлуу коногубуз болуп, Нурбек инибиз айтмакчы, ушул спорттун аягына чыгып койсок жакшы болот сиздердин көз алдыңыздарда.